Салам достор, кандайсыздар? Барыңыздар менен амандашып, дагы бир жолку 10 мүнөттүк подкастты баштадык. Кош келипсиздер. Маанайыңыздар, ден соолугуңуздар баары сонунбу? Сонун болсо сонун деп жазып коюңуз. Сыркоолоп турам десеңиз, сыркоолоп жатам деп жазып коюңуз. Мен болсо аку кызматымды баштадым. Жана бүгүнкү 10 мүнөт аралыгында мээ тууралуу сөз кылалычы. Мээни эс алдыр. Мээ дагы чарчайбы деген суроо албетте жаралат. Мээ дагы чарчайбы? Албетте. Мени эс алдыруунун 20 жолу жөнүндө сөз кылалычы бүгүн. Чындыгында арт-терапия жөнүндө сөз кылгым келип атат. Ал эле алгач бул психология менен чыгармачылыктын айкалышы. Чыгармачылык менен алектенүү аркылуу сиз тажаткан чаар жайт ойлордон алаксып, күч топтоп эс аласыз. Арт-терапия болсо жан дүйнөдө кептелип калган көйгөйлөрдөн арылтат, мээнин иштешин жакшыртат. Адистер бул жаатта дагы сонун кеңештерди сунушташат. Анда эмесе арт-терапия. Эгерде сиз капаланып атсаңыз, анда күн желесин тартыңыз. Эгер бир нерседен коркуп жатсаңыз, жоон жиптен буюмдарды жасаңыз. Жан дүйнөң ооруп жатса, пластилинден түрдүү нерсе жаса. Чарчасаң, гүл тарт. Бир нерсени эстегиң келсе, лабиринт тарт. Эс алгың келсе, сайма-сай. Айлаң түгөнүп капаланып жатсаң, анда жол тарт. Бир чечимге келе албай, кыйналып жатсаң, анда эмне кылса болот? Анда албетте мандала тартыш керек. Бул борбордук чекиттен башталып тартылган геометриялык элемент. Эгерде бир нерсеге көңүл жылыбай атса, анда кайсы бир сүрөттү көчүрүп тартыңыз. Санаа тартып, оригами фигураларын жасаңыз. Күч топтош керек болсо, анда пейзаж тартыңыз. Оюңду иретке келтире албай жатсаң, 4 бурчтук тарт. Максатка багыт ала албай атсаң, 4 жана бута тартсаң болот, жана тор тартса болот. Зеригип жатсаң, анда кагазды түркүн төскө боеп коюңуз. Көйгөйдү чечиш керек болсо, толкун же шакекчелерди тартыңыз. Бир нерсеге наразы болсоң, кагазды майдалап айры. Ачууң келсе, сызыктарды тарт. Бир нерсени эстеп калыш үчүн түстүү боектор менен тактарды тартсаңыз болот. Сезимиңизди түшүнө албай жатсаңыз, өзүңүздүн портретиңизди тартыңыз. Эмне кылышты билбей жатсаңыз, анда спираль тартыңыз. Арт-терапиянын кандай пайдасы бар? Адамдын мээси искусстводон таасир алат. Буга арт-терапия жардамы келет. Уинстон Черчилль мындай деп айтканда: живопись ойду алаксытууга болгон идеалдуу ыкма. Денени чарчатпай, акылды толугу менен сиңирип ала турган мындан башка жолду билбейм. Кандай гана отурумдук тынчсыздануу же келечекке карата коркунуч болбосун, сүрөт тартып баштаганда андай ойлор сиңип жок болот деп айткан. Андыктан психиканы баланста кармаш үчүн күнүгө убакыт таап, аны чыгармачылыкка арнап коюңуз. Арт-терапия методикасы биринчи жолу Америка Кошмо Штаттарында 2 дүйнөлүк согуш учурунда фашисттик лагерлерден чыгарылган балдар менен иштөөдө колдонулган. Бул эң эле алгач ирет. Жана арт-терапияны психотерапевттер, психологдор түрдүү оорулар менен жабыркаган бейтаптарды айыктырууда дагы колдонуп келишет. Арт-терапиянын эч кандай каршы көрсөтмөсү жок. Ошондуктан бул ыкма зордук, зомбулук көргөн адамдарды камкордукка алган борборлордо жана онкологиялык оорулардан жабыр тарткан бейтаптарга дагы колдонулуп келет. Арт-терапия эмоционалдык интеллектти жөнгө салат, креативдүүлүктү жана ийкемдүүлүктү өстүрөт. Түрдүү маселелерди чечүү жолдорун табууга жардам берет. Оң жана сол баш мээнин иштешин жакшыртат, өзүн өстүрүүгө жана кесипкөйлүктү жогорулотууга дагы өбөлгө түзөт. Достор, караңызчы, көрсө бул баарын эле керек экен. Арт-терапия эмоционалдык интеллектти жөнгө салыш үчүн, креативдүүлүктү өстүрүш үчүн. Азыркы маалда мисалы жумуш издеп калсаң, жалаң креативдүү адам керек дегендер бар. Эмоционалдык интеллектиси бийик болгон адам керек дейт да. Илгери IQ деп келсек, ой, кечирим сурайм, азыр болсо AQ дегендер аябай көп. Анысыгандай эмоционалдык интеллект эгерде жөнгө салуу керек болсо, мына бул дагы жакшы ыкма. Анан оң жана сол баш мээнин дагы иштешин жакшыртат дебедикпи? Демек, мээни өстүрөт. Өзүн өстүрүүгө жана кесипкөйлүктү жогорулоотууга дагы өбөлгө түзөт. Дал ушул арт-терапия кызыгы, достор, башкалардын сезимдерин сезе билүүсүн дагы өөрчүтөт да. Анткени чыгармачылык өзүн гана эмес, өзгөлөрдү түшүнгөнгө дагы мүмкүнчүлүк түзүп, жеке жашоонун жана мамиленин
жакшы жакка өзгөрүшүн шарттайт да. Ошондуктан бул чыгармачылык арт терапия аркылуу сиз экинчи жарымыңызды, балаңызды, экинчи адамды, башка бирөөнү ойлоп аны түшүнгөнгө дагы бир топ жардамы тиет. Чыгармачылык менен алектенген адам ошол процесске сүңгүп кирип, жалгыз өзү менен калат. Ошол учурда жан дүйнөсү менен таанышып, эмоциясын баардыгын сыртка чыгарганга дагы мүмкүнчүлүк алат. Кызык достор. Биринчи жолу Америка Кошмо Штаттарында ушул экинчи дүйнөлүк согуш учурунда фашисттик лагерлерден чыгарылган балдарды иштөөдө колдонгондо алар өзүнүн жан дүйнөсүндө эмнени сезип жатат, кандай кыйынчылыкты сезип жатышат, аларга кандай жардам керек, аларга эмне кылып жардам бериш керек, ушуну ошол сүрөт аркылуу аныктоого мүмкүнчүлүк болгон. Анан азыркы учурда мисалы ушул сүрөт демедикпи, сүрөт аркылуу балдардын жан дүйнөсүнүн абалын билип койсо болот. Мына каалаган сүрөтүңдү тарт дейт дагы, баланын жан дүйнөсүн билип койсо болот. Баланын жан дүйнөсүндөгү күрөштү, анын санаркоолорун, анын кыйынчылыктарын билип койсо болот да. Мисалы көп эле байкайсың, эгерде бала жалаң үй бүлөнү тарта берсе, атасы апасын же болбосо өзү менен атасын тарта берсе, демек мындай көйгөй бар деп эксперттер аны дагы баланын абалын аныктап келишет. Ар кандай ооруларды айыктырууда, онкологиялык оорулардан жабыртаткан бейтаптарга, зордук зомбулук көргөн адамдарга, аларды ушул камкоручу борборлорго, камкордук борборлоруна алган учурда дагы ушул кеңирээк колдонулат экен. Элестетиңиз, канчалык зор мунун мааниси. Адамга психологиялык жактан, денелик, физиологиялык жактан, эмоционалдык жактан гана жабыр тарткагандарга гана жардам бербестен, адамдын интеллектин эмоционалдык жөнгө салат, креативдүүлүктү көбөйтөт, адамдын өзүн өстүргөнгө жардам берет. Достор, бул абдан зор экен. Сизчи негизи арт терапияга кызыгасызбы? Бул ыкма менен эс алып көрдүңүз беле? Өзүңүздүн оюңузду жазсаңыз болот. Мен аябай кубанам, ушу бизде ушул ар тараптуу өнүгүп келе жатканыбызгачы. Мисалы, кайсы бир жылда экинчи дүйнөлүк согуш учурунда эле колдонулуп, ал жакта бул колдонулган болсо, бизде кийин гана пайда болду. Бизде кийин гана кененирээк сөз кылдык. Биз акыркы 15 жылдыктарда гана ошо балдардын сүрөт тарткан сүрөтүнө көңүл буруп, балаңыздын мондай көйгөйү бар окшойт, карап коюңуз деп калдык. Биз кийин гана балдарды психологторго, психотерапевттерге алып барып, жан дүйнөсүндө болуп аткан көйгөйдү түшүнгөнгө аракет кылып калдык. Албетте буга өзгөчө ата-эне, үйдө кимиси көбүрөөк бала менен болсо, ал дагы, атасы дагы, апасы дагы көңүл бурганы жакшы. Анткени кыйналып жаткан баланын ошол бойдон ошол абалда калтырып койсоң, кийин болочокто ал адам кыйналып калышы мүмкүн. Капаланып атасызбы? Анда күн желесин тартыңыз. Коркуп атасызбы? Жоон жиптен буюмдарды жасаңыз. Кандай гана сонун, жан дүйнөң ооруп атса, пластилинден түрдүү нерсе жаса. Чарчап жатсаңыз, гүл тартыңыз. Бир нерсени эстегиң келсе, анда лабиринт тарт. Мына ушул сыяктуу ыкмаларды колдонуп, сиз дагы өзүңүздү арт терапия менен бир дарылап коюңузчу, байкап көрүңүзчү, канчалык таасирдүү. Кызыгасызбы ушул терапиянын түрлөрүнө же жокпу? Ылдый жакка комментарийге жазып коюңуз. Андан тышкары биз ар бир угарманыбызды Алкитап Чекит медиа сайтына чакырабыз. Катталыңыз дагы биз менен чогуу сонун маалыматтардан кабардар болуңуздар. Жана ошону менен катар, достор, эгерде сизде кандайдыр бир суроо, сунуштар бар болсо, жазыңыздар жана WhatsApp номерубузга жазсаңыз болот. Ал үчүн +1 301 760 60 70 сандары кызматта. +1 301 760 60 70 сандары. Эгерде YouTube'дан көрүп атсаңыз, анда бизде экранда дагы ушул номер көрсөтүлгөн, ал жакка жазсаңыздар болот. Мен болсо сиздер менен коштошом. YouTube каналга каттала элек болсоңуз катталыңыз, жакындарыңыз менен бөлүшкөндү унутпаңыз. Эң башкысы ден соолукта болуңуз. Сиз бактылуу болушуңуз керек. Сиз бактылуу болуш үчүн жаралгансыз. Ошондуктан бактылуу болуңуздар. Кайрадан салам дегенче жакшы тургула, достор. Күнүңүздөр сонун маанайда көңүлдүү улансын. Биздин сабактар менен кененирээк Алкитап Чекит медиа сайтынан таанышыңыз.